Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Түз эфирде Маданият Майданы. Бүгүн бизде өзгөчө эфир болгон турат. Буга чейин көп жерден өзүн бир чыгармачылык жактан көпчүлүктүн арасында көргөзүп жүргөн агайыбызды бир өзгөчөлөп өз алдынча чакырып, дагы ушул кишинин бир комоз дүйнөсүндөгү, күү дүйнөсүндөгү 40 жылына бир көз чаптыралы деп турабыз. Биздин студиябызга келген кадырлуу конокторубуз бар. Биздин студиябызда Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы сыйлыктын ээси, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти Саламат Садыкова эже келип отурат. Кош келдиңиз эже. Жана ошондой эле биздин студиябызда дагы ушул менин баягы өзгөчө таныштырып кеткен агайыбыз Азим Шашыбаев агайыбыз келип отурат. Азим агайыбыз Камбаркан фольклордук ансамблинин артисти, 40 жылдан бери дагы ушул өзгөчө өзүн өнөргө арнаган киши, өзүн өнөргө эле арнап бир тим болбостон өзүнүн артынан дагы көптөгөн бир окуучуларды өстүрүп келаткан агайыбыздын бир өзгөчө эмгегин бир баса белгилейли деп чакырып отурабыз. Кош келдиңиз агай. Жана ошондой эле биздин студиябызда Замира Молдалиева эжебиз отурат. Эжебиз Балажан эстетикалык борборунун мүдүрүнүн орун басары. Студиябызга кош келдиңиздер. Адегенде кепти Саламат эжеден баштайбыз го. Саламат эже, эми бул Камбаркан фольклордук тобу чыныгы баягы фольклордук чыгармалар кандай болоорунун бир үлгүсүн түзүп берген өзгөчө бир ансамбль катары билебиз. Өзгөчө бир чоң бир оркестрдин бир кандай дейбиз, чоң милдетин аткарып жүргөн музыка дүйнөсүндөгү бир өзгөчө ордулар Камбарканды белгилеп өтсөк болот. Дагы ошол жерде мына сиз да эмгектенип келесиз канча жылдан бери. Ал эми ошол сиздин баягы кубулжуган үнүңүздү артынан коштоп турган өзгөчө бир өнөрдүн ээлеринин бири Азим агайыбыз. Азим агайыбызды биз баягы көптөн бери тааныйбыз, бирок баягы көңүл бөлө албай жүргөндүгүбүз үчүн агай ушул 40 жыл аралыгында сизден бир кечирим сурайбыз деген менен бүгүн келип отурат. Кандай бир баа берет элеңиз бул кишиге? Албетте эми жаныңызга отургузуп алып мактаган кичине агайга ыңгайсыз болушу мүмкүн, деген менен эми айталы агай, 40 жылдан бери айтылбаган нерсени айталы. Эми өзү негизи айланайындар, мына адамдын жанагы жүздөн жүйрүк миңден тулпар чыгат деп коет эмеспи? Жакшы адамдар аз эле болот өзү. Ошонун жакшы экенин айта жүрүшүбүз керек экен, аянбай элечи. Ал эми Азим Шаршыбаев деген ысымга келе турган болсок, жана башында абдан жакшы баштадыңыз. Фольклор деген сөздүн өзү кереметин, анын керек экенин, анын бир түпсүз океандай ошондой бир адамзатка, бир урпактарга, улутка бир чоң өзүнүн бир шабадасы, мына шоуласы тийип атканын биз 80-ci жылдардын аягында сезинип баштадык. Жалпы кыргыз коомчулугу, өнөр сүйгөн коомчулук деп койсо да болот. Мына ошол мезгилдеги биздин тетиги жогору жакта отурган 7-ci кабаттагылар баш болуп туруп айткан экен. Тапкыла жер жерлерден, мына бул коомузан баштап туруп чоору болобу, сурнай кернеи болобу деп туруп, анан ошондон анан ошо аз экен баштаган мыкты күлүктөрдү, музыканттарды, мен сыяктуу Нурак Рахматылык агайыбыз баш болгон улуттук үн дегендердин баардыгын анан кийин Рахматылык жаткан жери жайлуу болсун, биздин бирден терип келген Чала кызы Исабаев агайыбыз бизди ар жерден таап келген, мынтип үфүлөп мынтип далыбыздан мынтип таптап өзүнүн батасын берип кеткен ал киши. Мына ошол учурда мен Азимди биринчи көргөнүмдү айтып берейин, ал эфир бүткөнчө дагы айтармын. Биринчи көргөнүмдө эле алгачкы сапарыбыз биз ошол жараткандын сүйгөн аумин деп койгон пенделеринен экенбиз. Италияга сапар болуп калды. Филармониянын чоң сахнасында репетиция болор эле, машыгып атабыз. Ошондо Азимдин кычырап турган гүлдөп гүлдөй жигит мезгил эле, анан көзүмө ушундай урунду, Азим аспабын алып бир өзүнүн бир ак сөөктүгү бар, саламатсыздарбы деп келип отуруп калды. Ошол күндөн мына ушул күнгө чейин Азимдин өзүнүн бир мырзалыгы, азаматтыгы, музыканттыгы жөнүндө шашпай кеп кылабыз. Мен адам катары Азимдей мыкты кыргыздын шери эр азаматы менен бир сапарлаш, бир кемеде келатканым үчүн өтө бактылуумун, сыймыктанамын. Канчанчы жыл эле эже ошол сиз көргөн? Бул 87-ci жылы биз курулдук. 87-ci жылы мен төрөлүп турмун. Ооба, 87-ci жылы биз курулуп эле чүй дегенде эле Италияга кеткенбиз. 88 жыл болуш керек. Анан кийин Азикем менен анда бул киши мен үчүн сүрдү эле. Эмнеге десеңиз, мен айылдан маданият үйүнөн келдим. Азике Карамолдо Розов академиялык оркестриндеги сап башындагы музыканттардан эле. Булардын жанына биз жолой албайт эле, ырасын айтыш керек да. Күчтүү музыканттар менен бирге биз анан Италияны барып абдан толкутуп келгенбиз. Алар кийин бизди издеп келиби Азике. Кыскасы, баскан изибизден нур жаап жүргөн коллективбиз десем деле болот, ырасын айтыш керек. Ошондой.
Zemireje sizden sorayın. Azim ağayğa söz bererdim orada sizden de sorağım geldi. Akırkı kezlerde mine 3 munaq dep özünçe kiçi ansambl tüzüp ağayız. Ошол sizler менен иштешип келиптир. Балдарга мамилеси кандай? Дегиле агай өзү кандай педагог катары? Ошо рахмат. Ошо балдарды Сухаминскийдин жакшы сөзү бар да. Балдар дайыма сулуулукта музыка менен дайыма ушундай жан дүйнөсүн байытып жашаш керек деген, өсүш керек деген. Анан ушундай нерсени биз ушул балдарды өстүрүүдө, бала жан эстетикалык тарбия берүү, окуу сулдук борбору көптөгөн иштерди жасап, мен баягы ыр, вокал жагынан, аспапта ойноо жагынан, бардык жагынан ушул искусствонун бардык жагынан, көркөм сүрөт жагынан тарбиялап келе жатабыз да. Бул 3 мунак ансамбли ушул түзүлгөнүнө 7 жыл болду. Бизге ушул Азим агай 7 жыл мурун келген ушул бала жан борборуна ушул ансамбль түзүп, ушул бизге ушундай бир даана кесипкөй, өзүнүн ишин жакшы билген ушундай күчтүү музыкант керек эле. Себеби биздин бала жан борбору республикалык борбор болгондой, биз ошону өзүбүздүн деңгээлибизди көрсөтүшүбүз керек болчу да. Анан ушул Азим агайды жолуктуруп калдык. Азим агай келип ушул 3 мунак ансамблын түздү да. Анан мына ушул 7 жылдан бери агай өзүнүн иши менен ушундай бир бардык жагынан жакшы жактарынан көрсөтүп, эң мыкты ушул кесипкөй катары өзүн, музыкант катары өзүн көрсөтүп келатат. Анан ушул 3 мунак ансамблин түзгөндө эле айтты да, 3 мунак деп. Анан биз эмне үчүн андай атадыңыз десек, коомузда 3 муун ошонун негизинде деп ушундай алып атап койду да. Анан эми ушул бүгүн ушул балдардын дагы өнөрүн көрөсүздөр. Ушул балдар мындан 5 жыл мурун келген балдар ушул окуп атат. Кичинекей кенедей балдар эле ошол кезде. Мына бүгүн болсо баардык ушу өспүрүм курагында турушат. Анан ушул студиябыздын, кечиресиз же, студиябыздын экинчи жагында отурган балдарыбызды режиссерден суранат элек көрбөсүзбү? Ошондо ушул студиябызда отурушат. Канча жашында келди деп атасыз эже? Ушул балдар бир 11, 10 жаштарында эле келген балдар. Мынакей азыр өспүрүм курагына жетип бар, чоңоюп эми агайдын ушул педагог катары ушул балдарга кылган мамилеси биринчиден ушул музыкант катары өстүрүп келатат. Мен тамашалап да, бирок карасаң чын эле бир мини камбаркан деп да коебуз да. Ушундай бир гана кыргыздын ушул комуз аспабын гана үйрөтпөстөн баардык ушул улуттук аспаптардын баарын үйрөтүп ушул балдар таптап келатат. Анан тартиптери да жакшы, балдардын ойногондору да жакшы. Агайдын өзүнүн тартибин алсаң да бул балдардын тартиби бир башкача болот. Анан ушул ийгиликтери жөнүндө да айтабыз го, бирок ушул балдарберүүнүн жүрүшүн да айтабыз э. Балдарды кош келдиңер дейбиз. Биздин студиябыздын экинчи жагында мына агай түзгөн 3 мунак ансамбль отурат. Балдардын өнөрүнө, берүүнүн жүрүшүндө албетте орун беребиз. Агай, эми кепти өзүңүздөн баштасак. 40 жыл, 42 жыл э агай? Баш аягы 42 жыл. Мына азыр Саламат эжем айтып өттү, бул башында камбаркандан баштаптырсыз. Карамолдо Орозовтон э, бул эми баягы чоң академиялык оркестр. Ал жерге кандай бир барып калдыңыз эле? Ошодон баштайлычы биринчи. Бул баягы ошондо Кыргызстанда дүңгүрөп турган кыргыз эл аспаптар оркестри академический деп андан дүңгүрөп турган убагы болчу. Анан ал жерге иштеген киши сыймыктанчу да, мен ошол жакта иштеп атам деп. Ай, азыр дагы сыймыктанат. Азыр деле сыймыктанат. Баягы эми ал убакта ошондой болчу да, баягы 42 жыл фольклорго кетип калып кичине эметип атат окшойм. Бирок аябай дүңгүрөп турган убагы болчу. Анан мен ошондо Күрөңкейип музыкалык окуу жайында окуп атып 3-чү курс. Негизи өзүм мектеп эми училищага чейин аккордеон ойночумун, майда чүйдө инструменттерди ойночумун. Анан кийин училищага аккордеонго келсем, аккордеондо жабылып калыптыр. Ошондо кандыкей Эралиева жана Бөдөшевтер бүтүп, ошо бүтөр менен жабылып, анан баянга келесиңде, жок баянга барбайм десем, Раматов Сүймөнкул Чокморовдун агасы Бакия Чокморов деген агай бар болчу. Ошо менен жетелеп барып могу контрабаска окуу деп, анан контрабаска окуп калып, ошо контрабаска окуп жүрүп 2-3 курстан анан Карамолдо Орозов оркестрине иштеп калдым. Ошондо жакшы. Контрабас дегенчи өзүңүз менен тең. Андан кантип комузга өтүп кеттиңиз? Анан комуз баягы бизде изучение деген сабак бар эле да. Инструменттен тышкары кыргыздын инструменттен. Ошол жерден комузда үйрөнүп, анан бара бара баягы
kırgızın instrumentlerini yürüyün geliyordukken adam bağlı. Ulan ulan attıgan sen. Anan kambarkın açılıp kalıp, sakeme koşu kambarkın da işte böyle dağız. Kambarkın açılıgan da bir yok degen de bir 3-4 aspatı biliş gereken. Ala koyup, temir koğumuzu yürüyündük, cigaş oğuz koğumuzu yürüyündük. Çopoçordu, öpşe görülle gelip çopoçordu. Yani çalakız, tavay paramatı, oşu kişi taptırıp, barın, cesap. Oşundan da yürüyü koyuyoruz. Ошо үйлөгөн үйлөп койгондун кесепет эми профессионалдар ойной албасак да баа аракет кылып ойнойбуз. Ошентип атып бул баламды да чыгардым. Чопочор ойнотуп азыр менден кыйын ойнойт. Агай ал кесепети деп айтпаңыз. Ошол нерсени шарапат агай. Шарапат ал. Агай азыр мына өзүңүз айтып атпайсызбы? Бул камбарканда бир эле аспапта эмес, бир нече аспаптарда ойнойсуз. Жалпы канча аспапта ойнойсуз? Эми мени баягы Кыргызстан боюнча зуулдакчы деп коет. Баягы илгери балдар топчу ойночу. Минте зз деп ошондо биздин Рысбек Жумакунов деген биздин маэстробуз бар. Ошол Оп майда деген чыгармасын жасаган. Ошондо ушул унутулуп калган аспаптардын арасынан зуулдакты ойлоп таап, ошо зуулдакты анан мени зуулдакчы деп коет. Зуулдак ойлоп таап анан анан темир комузду ойнойбуз. Бул жерде ар кимибиз бирибизди бирибиз жаап туруш керек да. Көп профилдеги аспаптарды ойноп туруш керек. Себеби биздики фольклор да. Фольклор болгон мен муну ойнойм деп чектелбеш керек. Ала коюп тиги бирөө чопочордон ойносо темир комузду ала коюш керек. Темир ала койсо бас комуз ушундай да. Бизде эмне инструмент болсо ошонун баарын билиш керек. Бизде фольклор болгондо профессионал болуш керек да. Агай башынан бери келип атасыздар да камбаркан менен мына Саламат эже болуп анан бул башында ошол түзүлгөндө негизи Сайз багында эми фольклордон мурда бир кайсырдан келди классикалык жакка багытка көңүл бурулуп турду го эми бул улуттук деген нерсе кичине бир экинчи планда болбосо да бир жарымынчы планда турду го анан ошол кездерде бул камбаркандын жалпы мындай бутка туруп кетиши кандай болду башынан баштап башында кыйналдыңыздар да баары дегенде кыйналат кыйналат действительно баягы аспаптардын баары тияктан бияктан келип чогултук да унутулуп калган бизде ошол эле коомуз анан кылгыяк эле темир коомуз үчөө эле бар болчу андан кийин кандай деген инструменттерди алып келдик баарын кошуп ошолордун баарын үйрөнүш керек бул музыканттар үчүн кыйын болду анан баарын кошуп 40 жыл ичи эле кайра окуп келип аткан тургансыз кайра окуп биздики өмүр бою эле окуй беребиз го саламат эже бул өзү камбаркандын түзүлүшүн айтып отурсак өзүнчө бир том том китеп болот биринчи кезекте мына балдар жаштар отурган үчүн айта кетерим менин өзүмдүн көкүрөгүмө кондуруп алганым биз адамдык касиетти абдан үйрөндүк тартип кандай болот улуу кичүүгө урмат ызаат ынтымак рыскы чакырган бир жакшы касиеттер конгон коллектив десем болот камбарканды ошондон сырткары биз каяка чыкпайлык мына Эсенкул Жумабаев деген көркөм жетекчи агайыбыз менен канча жыл бирге иштештик азыркы а киши дайыма айтат эле бизге минтип эй саат 9 десе 9га 15-20 мүнөт калганда чыгып тургула 00дө чыгып туруп албай депчи анан ушул жагынан азыр дагы мисалы бир жерге барсак биз анык барабыз да бир жерге кечигип баруу деген бизде жок мына бул тартип дегенди абдан катуу үйрөнгөн коллективбиз ошонун ичинде азыр ушул кезде азикем биздин коллективде мына камбарканда аксакал болуп калды менин көңүлүм толгону дайым байкаймын ашырбайт көбүрбөйт бирин бийик бирин кийик кылбайт тегиз карап туруп мындай айтканда жакшы адамдар менен бир коллективде бир кемеде бийиктикке чыгат экенсиң эгер төгөрөгүңдө осолураак начарыраак болуп калса ал жерде өсүп өнүгүү болбойт ошол биздин камбаркандын баардык жетишкен ийгиликтеринин башатында дал экинин бири азим турат десем жаңылышпаймын өзүнүн адамдык жигиттик касиетинде дагы бир калыпта ой кой деп коет акырын эле эгерде бияктан кетип атса калыс сөзүн айта билет бул жагы да бар мындай эле өзү эле барып эле тыйып коет эй сен давай тынч тур деп мына ушул жагынан алганда биз азимге азыр таянып турган учурубуз аксакал катары тутунабыз жөлөнөбүз дегендей ал эми музыкант катарында айтса түгөнбөгөн чоң эмгекти кылып атасың азике мына балдарды таланттуу балдарды бир топ чет өлкөлөргө алып барып келип атат буларды жер таанытып бөлөк элдин маданиятын дегендей анан бул айым жаныңызда отурган айымдар менен мен да бир эки жолу жүрүп болуп калдым го көлдө э бул сиздердин кылган эмгегиңиздер негизи мен ойлойм мына руханий шоолага азыр ушул учурда аалама мындай бир жумурда кылтылдап турганда улуттук касиет көрөнгөнү кармап калыш бул оңой эмес ошол балдардын баам парасаты деп коет анын байымы анын туюм сезими аспапка болгон мээрим сүйүүсү мына үйдө балдарыбыз бар
Biz oşolordu gönderi olmayı jatamız. Bu planşetten çıkpay kaldı, tura mı? Oşonda uçurda uşu baldardı gelip kuytu anıtıp, janağı bul çoğor bolot, bul kılgıyak bolot dep, aspap tanıtıp atkan bul bağımsız emgek dep men oyloymun özümçü. Azim tarafından çoğun emgekti jasap koydun azim, aman bol. Baldar emes bir çoğun kişiler aspapta aspaptan ayrı albay kalgan kez bolot keldi. Şul jerden agay aytıp atas, çopo çoğurçu bala çağırdın deyiz. Şu bala menin mayıktaşkım geledi. Atı kim balasın? Martken. Martken. Sovetbeков Martken degen jigit. Martbek. Şu 8-9 jaşında kelgen. Oo, kichkintay болуп чайбай. Кандай бир өнөр үйрөнө алдыңар бүгүнкү күндө Martken? Агайыңа эмне сабак таптың деп атат. Эмнеге кубанасың деп атат. Да балам айтып койчу. Агай өзгөчө мага күлчерткенди үйрөттү, көп сүйлөбө деп үйрөттү дейсиң. Агай өзү дагы сөзгө азыраак киши. Анан ошол жагын үйрөнгөнсүң го сен анда Martken. Албетте агай азыр ошол байтан бери Салмат эже да айтып атат, Замир эже да айтып атат, балдардын бир өзгөчө өнөргө ээ болушту булар дейт. Анда ушул балдардын бир өнөрүн көрөлү дагы, андан кийин маектүү антпайлыбы. Эгер балдар даяр болсо. Саламат эже өзгөчө суктанып бир өзүнүн уюлдук телефонун алып чыгып силерди балдар өзгөчө тартып да атат. Бакыйган бир эле артистинин өзгөчө сүймөнчүгүнө ээ болуш дагы мындай оңой эмес, э? Саламат эже бир камбаркандын кичинекей бир жаш балдар менен жаңыланган түрүн көрө атабызбы дейм? Жыты буркурап атат. Эртең булар жетилип ошол камбаркандын мындай айтканда экинчи бир жашоосун э? Улантып ошол камбаркан чыккан бийиктиктерге жете турган балдар ушулар деп ойлойбуз э. Агай мен бул сиздин түзгөн ансамблиңиздин арасынан өзгөл улутта кыздарды да көрүп атамбы э? Ооба. София дедиңиз э? София, Алешкина София деген кызым бар. Ооз комузду ойноп атабы? Ооз комуз, комузду ойнойт. Комузда ойнойт, ооз комузда чертет. Ушу артыман калбай 4-5 жыл, 4 жылдай болуп калды, артыман келет эт. Канча убакытта үйрөндү София? София негизи 1 жылда эле үйрөнүп калган. 1 жыл комуз менен алек болдук. Анан комуздан кийин анан темир комузга өтүп, темир комузду үйрөтө баштадым. Эки комузду дагы, темир комузду дагы ала жүрөт да. София өзгөчө, анда София таланттуу кыз экен, себеби баягы өзгө улутту го өзүбүз үйрөнө албайт коюпту. Комуз менен эжеси, комуз менен ооз комуз да анын үстүндө кол ойнот, оозго алып ойнотуу бул оңой эмес. Эми агай, канча бала тарбиялап атасыз?
Азыркы күндө бул ансамблиңизди кечээ сиз эртең менен бир чалдыңыз, 30 алып барам дедиңиз, андан кийин 10 алып барам дедиңиз, андан кийин андан көп алып барам дедиңиз. Биздин студиябызга батпай калат агай деп биз көбүн кыскарттык. 10 номер дедиңиз, 16 номер дедиңиз агай. Ооба, анан жаңы келгендер да бар да. Жаңы келгендер дагы анан батпайт дегенден алар дем жаңы келгендер эми кийин чыгасыңар, кийин эфирге деп батпат чыгарып турууга сөз бере эле агай. Анан булар болсо эң арты 1 жыл болду. 1 жыл болуп калды. Калгандары 5 жыл, 4 жыл ушундай. Анан ошо чыгармачылык менен ушинтип иштейбиз. Бул балдар менен комуз менен ойногондон тышкары ошол кыз балдарга темир комуз үйрөтөм. Эркек балдарга чопочор үйрөтөм. Агай, азыр бир баягы айтып атпайсызбы, Камбаркандын бир жаш составын көрүп атабыз деп. Канча аспап азыр бул жерде ойноодо? Бул жерде азыр эмелер кылгыяк, комуз бар, кылгыяк бар, чопочор, чопочордун пикаласы бар, эки түрү бар. Сыбызгы да бар, сыбызгы. Сыбызгы да үйрөтөбүз. Муну мен үйрөттүм, анан ар жагын бизде Азамат деген жигитибиз бар, ошо Азамат сыбызгы эмелерди улантып үйрөтө ал. Эми профессионал чопочор болгондон кийин мен өзүмдүн деңгээлим менен фундамент бутуна багып берип, анан ар жагын Азамат үйрөтүп кетти. Анан тиги анан урма аспаптардан ойношот. Жалпы канча аспап бар эми? Канча аспапты үйрөтүп атасыз? Бир 7-8 болот. 7-8. Балажан үчүн абдан эле эже жанагы тамашада чындагы тамашанын бир негизин чын түзөт дегендей, сиздер үчүн абдан эле бир чоң бир мындай баягы орусча айтканда эконом болоптур. Бир кишинин өзүндө ушунча нерсенин баарын үйрөтүпсүздөр. Агайдын баягы бардык жактан баягы кош колдоп колдосоңуздар дагы сиздерге чоң пайда болчудай. Агай, эми баягы бир эле бул балдар менен эмес, буга чейин дагы балажанга чейин дагы эмгектендиңиз. Балажанга чейин дагы ошо жана бизде өзүм жашаган жакта 71 школ бар болчу. Ошол илгери ал убакта бүт жерде орусташып кеткен мектеп эле да. Ошол жерде анан кыргыз мектептеп анан ошол жакта жашаган микронун элдери чогулуп кыргыз мектеп кылганбыз. Анан кыргыз мектеп кылгандан кийин ал жерге анан кыргызча комуз деп анан ошол жака мен 90 жылы кирип 71 жылы мектепке иштеп ошол жактан сабак берип, музыка сабагынан да берип анан комузда үйрөтүп ошол жактан баштагам да. Андан кийин балажанга келдик. 8 жыл болду балажанда иштеп аткан. Агай, эми бир жерден бир иштеп аткан жер үстүн чоң ийгилик жаратыш колдон келбей аткан убакта ушинтип 2-3 жака кантип жетишип атасыз? Эми биздиги анын үстүнө балдарга саламат эже, момундай окутуш чындап оңой эмес. Чоң киши болсо, студент болсо, жана мектеп жана окуу жайга ошол нерсени үйрөнөм деген бир ынтаа менен келет. А булар кичинекей бала. Эми булардын кийин кесиби кайсыл болот, ар кимиси өзү билет. А бирок окутуш оңой эмес болсо керек да. Кандай жетишесиз? Мунда оорчулук абдан көп. Билинбей туруп, кээ бирде анан бүткөндөн кийин окуп үйрөнгөндөн сүйүнүп каласың, как будто кечээ эле ойноп жүргөндөй болуп сезилип калат экен. Убактын баарын ушуларга бөлөсүң, баягы ар бир адам өзүнүн кесибин сүйсөчү, убакытты карабайт экенсиң. Мисалы азыркы баары эмес кружоктор өткөн сабактар 1 саат деп коет, 1 саат деп кетишет да. Мен саатты карабайм. Кээ бирде 2 саат, 3 саат өтө берем. Саат пока өзүм купулума толуп, балдар түшүнүп кетмейин, мен өтө берем да ушундай. Анан ошон үчүн балдарга жүрөгүңдү бериш керек го. Ар бир азыр ар бир убакытты биз баягы ошол акча менен өлчөгөнгө көндүк. Так ушундай заманда момундай бир өзүнүн кесибинин патриоттордун табылышы бул оңой эмес. Эже, сизден сурагым келип атат да, бул эми агай окутат деген менен бул аспаптык жактан камсыздап берүү сиздердин моюндагы го, э? Сиздердин окуу жайдын, э? Комуздарын и аспаптарын алып беребиз. Андан тышкары ар бир баланын өзүнүн дагы менчик аспаптары бар, анын үйүндө ушу менен баягы даярданып тапшырмаларын аткаргангачы. Анан бул колдон келишинче биз ушул жардам берип комуздарды улам жаңыртып турганга аракет кылабыз. Ушу анан бул балажан борбор мен айткым келет да, ушу балдарды агайдын ушул балдарды өстүрүп окутууда ошол убактысын аябай туура бөлгөндүгү, ошол жана айтып атпайсыздарбы тиги кантип жетишип атасыздар деп. Агай, ал тургай биз менен тетиги бүт республиканын баардык региондоруна дагы ушул биз менен сынактарга дагы жюри катары чыгып, ошол жактан дагы ар бир региондон ушу жаш таланттар комузчуларды да таап келет да. Мынакей быйыл эле уже мынакей
ушул 5 жылдан бери барып атабыз ушул сынактарга. Анан аларды ошол жер-жердеги комузда мыкты ойногон балдарды баягы жеңүүчүлөрдү алып келип, анан аны кайра Саламат эже үндөгөн биздин тиги элдик чоң артисттердин алдына кайра коюп беребиз да ушул кишилердин аркасында. Ушул эле КТРК менен чогуу ушул өнөктөштүктө биз ушул мен кыргызстандык экенин сыймыктанам деген чоң сынакты өткөрөбүз. Ошондо мына эже өзү эже 2 жылда атпайбы 3-4 жыл жүрүү болду. Анан ошондо катышып мынакей ушул эжелердин аркасы менен табылган балдар ошол агайдын аркасы менен ушул аныкталган таланттар азыркы күндө деген ушу биздин музыкалык жаатындагы чоң-чоң институттарда бизде университеттерде окуп өнөрлөрүн улантып атышат. Анан мен ойлойм ушул бул агайдын үч мунак ансамбли бул бала жандын амбарканы. Мен ушул эң эле бизди сүйүнткөн нерсе агайдын ушул кармаган ушул жамааты, музыкалык жамааты балдардын ансамбли деген туруктуу да. Мисалы үчүн бизде деген баягы кошумча билим берүү болгондо эми бизде балдар үйрөнгөндөн кийин кетип калышат. Ар кандай шарт менен баягы балдар укуктуу кочу. Анан кармалбайт да. Бирок ушул агайдын чоң касиети өзүнүн иш билгилиги, ошо педагог катары ушундай күчтүүлүгү ушул коллективди кармап келаткандыгы. Ошон үчүн азыр ушул бир жакшы деңгээлде ойноп калды да туруктуу коллектив катары. Ага эмнеге үч муунак? Үч мунак баягы негизи үч муундан турат да. Комуз. Бабабыз, атабыз, анан бала деп үч муунга бөлүнөт. Анан баягы орусча айтканда три поколения деп атпайбызбы? Анан үчүнчү муундар ушулар деп анан үч муунда биз орто муун, анан биздин аталарыбыз биринчи муун биз, анан эми бул кийинки эмелер деп анан ушул үч муунак деп үч муунан ошо өркүндөп өсүп кетсин, уланыр эли деген мааниде ушул үч муунак деп үч муунак дегенин өзгөчө аты дагы өзгөчө аталышты экен. Анан мааниси дагы терең. Агай дагы эми сөз келгенде айтпаса сөз атасы өлөт дейт. Бул жерден сиздин баягы өмүр баяныңызды карап атсак маданияттын мыкты кызматкерлиги берилиптир. Андан аркы нерселер дагы берилмек түгүл, ошол нерсенин баарына татыктуусуз деп ойлойбуз. Эмгек сиңирген артисти мындай кой эл артисти болууга татыктуу деп ойлойбуз агайыбыздын. Ошол нерсени биз кайсы бир деңгээлде азыр мына маданиятыбызга дагы маданиятты бир түшүнгөн өзгөчө киши келип отурат. Ошол кишинин бир кайсы бир деңгээлде кандай дейбиз өзүнүн бир эскертүү китепчесинин чекесине жазып алып анда мында айтып жүрүп анан кийин так ушул кишинин эмгегин баалап койгонго бир кудурети жетет деп ойлойбуз. Бир эфир аркылуу ошол агабызга дагы өзгөчө кайрылуу өткүзгүбүз келет. Так ушул жерде ушундай суранычты биз Рысбек Жумакунов агабыз келгенде дагы эмнеге бул киши эмдигече эмгек сиңирген боюнча жүрөт, эмнеге бул киши эл артист эмес деген нерсе маселени коюп ушул жерде Садык агай менен чоң талаш кылдык эле Садык Шернияз менен. Андан кийин кудай буйруп агайыбызга да мына буйурган экен ошол нерсе. Ошол нерсе бир сизге дагы бир буйурсун дейбиз агай, сиз татыктуусуз деп ойлойбуз. Анан агай сиздин мүнөзүңүзгө карасак өтө баягы балакыял, анан жөнөкөй, өзүңүздө дагы мындай бир алдым жуттум деген нерсе жок окшойт. Бир алдыга бир кандай максаттар? Максаттар ошол мен ушу балдарды алып чыгып чет элге кыргыз элине таанытсам деген тилегим менен. Чет элге чыгып да келип жүрөсүздөр? Келип жүрөбүз. Муну эмеге барып келдик, Индияга барып келдик, Турцияга барып келдик. Анан дагы дагы алып барсаң деп тилей берет экенсиң. Дагы болсо экен, дагы болсо экен ушу бул балдардын арасында көрүп келгендер бар ошол жерде. Бар, бар. Жарымы көрүп келген. Анан калгандар бири канча жашынан канча жашка чейинкилерди алып бардыңыздар? Ошондо 12 жашында, 10-11 жаштарында болчу. Канча баланы алып барып келдиңиз? Ошондо 8-9 бала, 7-8 бала. 7 баланы, бир балага ээ боло албай атканда 8 баланы ээрчитип Индияга барып келиштин өзү бир чоң. Ошо Индиядан келгенден кийин эле анан как раз ковид болуп калды. Өз баларына жетиштик. Буюрса бар. Саламат эже, эми баягы камбаркан деп айтып атабыз. Камбаркан болбосо азыркы баягы эгемен болгондон кийинки өзүбүздүн баягы өздүк чыгармалар кайда калат эле деген суроо бул албетте чоң. Камбарканга бир ушул жактан бир чоң ыраазычылык айтып өтсөк болот. Анан агайга окшогон дагы ошол жерде көп музыканттар бар э. Агайдын дагы бир коштоп жүргөн, агай менен кимдер жакын, агай кимдер менен дос, кимдер менен чогуу басат? Эми сиз баягы ичинен билген киши катары 40 жылдан бери чогуу келип аткан киши катары, негизи мына бул камбаркан жөнүндө мен көп ойлоном бош убагымда.
мамлекеттик деңгээлде жанагы сүрмө топко кошпой туруп, Камбаркан ансамблинин улуттук казынаны байыткандыгын өзүнө алып караганда эле ал жерде Окмайда Бекбекей бир учурда кошокту айтат элек азге. Ошол казынаны алып караганда жанагы Жумак унуп баштаган ошо азикем анан Аскар Куменов дегенибиз бар биздин андан бери келаткандан кийин Шерик Ырсалиев, Советбек Адракаев деген мыктыларыбыз бар эми. Андан кийин жаштар менен толукталды. Жана сиз жакшы муунак жөнүндө сурадыңыз. Жеке адамдын өзүн алганда дагы бул адамдын бир өмүрү ошол төрөлүү, жетилүү, анан кемелденүү менен гана бөлүнөт экен. Мына азыр кемелденип турган учурубуз биздин. Биз азыркы көз курдашбыз. Анан мен айтайын деген ойду сиз айттыңыз азыр. Ошол Жумакуновдун да эл артисти деген наамын алыш үчүн расын айтайын тетиги 7-нчи кабатта сыйлык берүүчү жакта да мен анча-мынча агыман жарылып, кыйкырып өкүрүп кызмат кылып калдым. Аны билбейт көбү. Ошол маэстро үчүн дагы мен далай ыйлактадым ошол жерде. Ушул Жумакуновко бербегенди кимге бересиңер деп бакырып өкүрөт элем. Ошентип жүрүп Жумакуновду атка мингизип алдык. Эми бүгүн ушул көрсөтүүдөн пайдаланып дал сиз айткандай мен дагы Кайрат Олжобаевичти баш кылып кайрылат элем. Ошол жакшы оюбуздагыдай министр келип турат азыр. Мамлекет башындагы азаматыбызга деле мен ишенемин. Руханий дүйнөгө, маданиятка жакшы көңүл бөлүп баштады азыр Садыр Нургожоевич. Демек ошол кишинин төгөрөгүндөгү вазирлерине да кайрылабыз. Ушул Камбаркан ансамблине өзгөчө көңүл бөлүүсүн, анын ичинде ушул бирин экин аксакалдарыбыз калды. Мына бул Азим Шаршебаев, Аскар Куменовтер баштаган эмгек сиңирген эл артисин алып койсо куп жарашат да. Мен да ошону каалайт элем айлан. Агай, балдардан эми ушул жерде дагы бир жана арнол концерттей болдук биз эми. Сизге өзгөчө каалабызды айттык, анан ушул жерден балдардан дагы бир күй уксак, анан күйүнү тааныштырып өтсөңүз. Кайсыл күйүн аткарышат? Шаттык деген күйүн ойнодук. Эми азыр болсо Темир Комушлар ансамбли менен менин чыгарган Темир Комушка чыгарган күйүм бар эле. Жайлоодо деген. Ошону аткарып берсин. Жайлоодо деген чыгарма. Yeah.
Bali. Ay bul özüңүздүн чармаңыз дедиңиз. Башая канча чарма жаздыңыз? Өткөндө дагы баягы де айтып өтүшүбүз керек, баягы Баткенде болуп кеткен окуяга байланыштуу бир азап күтүгүндө биз ушул күүгүн уюштурдук эле, күнү кечке күү чектирип. Ошол күн ага келип дагы бир өзүнүн өзгөчө автордук бир арман күүсүн аткарып кетти эле. Агай, башая канча күүңүз бар? Күүдөн бир эки сөйлө анан ырылар. Ырылар бар. Ошо чыгарма обондор да. Алардын бир жыйнагын чыгарайын деген ой бар багай. Эми убакыт бир сааты келет го, сааты келгенде де акырына. Ай, сааты келбейт, сааты өтөт. Сааты келбейт. Эч качан келбейт. Убакыт келбейт, убакыт кетет. Ооба, убакыт кармай албайбыз деңизчи. Анан баягы бир убакыт келгенде ошондо жазылат го баары. Ошол. Бала жанынан келген Замира Жевиски сизге дагы бир сураныч катары, өтүнүч катары айтып кеткибиз келет. Баягы жандоочу кийип аттырат дейт, агайдын жанында жүрөт экенсиздер, бул кишилер жазбайт, бул кишилер мындай нерсени өзү менен кошо алып кетип калышы толук ыктымал. Агайыбызга узак өмүр тилейбиз. Агай, жүзгө чыгыңыз дагы бир 100 жыл, 40 жылдан кийин дагы ушул студияда ушинтип отуруп бир маектешели. Бирок деген менен бүгүнкү күндө ушундай бир күүлүк үчүндө турган кезде бул кишинин китептери жарык көрүш керек го. Китеп болбосо да чыгармаларынын бир жарыкка чыгып кайсы бир деңгээлде топтому жыйылып турушу балким ушул сиздерге дагы бир милдеттендирилеттир эже. Эми баягы филармонияга айтыш үчүн, филармонияда эми ал жерде баягы өнөрдүн очогу, ал жерде көп көп өнөр адамдары бар. Ар бирине көңүл бөлүп отурууга аракет далалат кылган менен бүгүнкү күндөгү өлкөбүздө болуп аткан жагдайды алганда даремет жетпей калышы мүмкүн. Ошон үчүн бул багытта бир кайсы бир деңгээлде агайды колдоп дагы ушундай бир бийик деңгээлге жеткизүү сиздерден суранабыз го эми. Өлкөдө мынакей өзүңүз айтып өттүңүз, өзгөчө бир республикалык сынактарды өткөзүп түпкүрдө жаткан адамдарды таап келип атырсыздар. Так ошол милдетти мына убагында эже айтып өттү, чала кыз аталарыбыз аткарган экен. Анын жемиши мынакей эки бакыйган чоң инсаныбыз студиябызда отурат дегендей. Так ушундай улуу инсандардын жаралышына бир өзгөчө салым кошуп аткандан кийин так ошол нерселер баягы архив катары бир калыш керек го деп биз ойлойбуз да. Бул балдардын дагы аткарып чыгып аткан агай бир чоң жетишкендиктен билебиз. Ушул нерселер жаздыруу болуп атабы агай? Бир студиялык деңгээлде жаздырып атасыздарбы? Жок, ошого эме убакыт деген кандай? Убакыт деле табылса болот. Бул эме пандемия болуп калып, көп эме тоскоолдуктар болуп калды. 2 жылдык каралып кетти. Бул балдар менен дагы көрүшпөй калса жаман болуп, сагынып. Анан эми кичине жеңилдик болуп калып да кезигип атпайбызбы? Атаы баягы 1 жыл совсем эле көрүшпөй, даже бир тууганыбыз менен көрүшпөй калбадык. Ушундай бир ала кабага келип калдык. Эми Кудай бирсе ушул илдеттен кутулуп, илдеттен жеңсек, анан Кудай бирсе дагы анан ошондо жасабыз го. Көп алдыда койгон максаттар бар. Кудай бирсе. Саламат эже, азыр жана жайлоодогу деген жайлоодо деген чыгарманы көрбөдүкпү? Бул Актан Арымкубат агабыздын дагы бир ролиги бар. Ушул ошол роликти эскертет экен, мындай бир өзгөчө ошол роликтин бир тасманын элесин берет экен да эже, толук жайлоону сүрөттөп берет экен. Сиз өзгөчө бул жакта балдар ойноп атканда агайды алып калып отурдуңуз бул жерде. Кандай кандай баа бересиз? Өзү мына бул балдардын өсүшүнө азикемден сырткары мына Балажан борборунун немеси түзүп берген шарты боюнча мүмкүндүгү өтө өбөлгө түзүп берген жагынан мына көлдүн касиетинен айланайын көл жээгине барып канча буларды жанагы төрт аягын тыбыратып конкурстар өтөт. Түпкүр түпкүрдөн келишет, Россиядан келет, Казакстандан келет. Мына мен мисалы Замира айым туура айтып атат, мен 4-5 жолу жүйүр болгон экен. Ошондо илгери биринчи көргөнүмдө балдарыбыз бир аз чийкирээк болчу. Азыр мен бүгүн көрүп өзүмчө толкунданып мындай таң калып отурамын. Даяр эле мындай немеси Камбаркандын экинчи немеси даярданып калды. Бүгүн эже келип ырдап бериңиз десе таң калбайсыз эми? Анан ошон үчүн бул жерде көп эмгекти жасап жатасыздар. Бул сиздердин Балажан борбору баштаган. Азикем мисалы мына Камбарканда дагы биздики билесиздер, мамлекеттик коллектив да. Биз ар бир концертке муну билген темада дебейбиз. Аны бүгүн жаңы үйрөнүп аткандай болуп ийлеп отуруп, камыр жугуруп, анан тандырдан чыгарып, анан кийин элдин алдына чыгабыз. Ошондо булар саат мүнөтүн эсептеп отурат. Мен буларды карап турам да бул. Биздин музыканттар бир чети бул үй бүлө багуу, тиричиликтин айынан жүгүрүп анан жөнөшөт булар. Токтобойт. Мен айтам булар каякка учуп ушинтип желдей учуп жүрүп өмүр өтүп баратат, айланайындар, токтогулачы дейм кээдечи. Деп анан жүгүрүп жүрүп кылган эмгегиңердин акыбети кайтса экен ылайым. Мен бир нерсени кыстара кетсем, Гүлнара, туура көрсөңүз.
Мына бу өзү албетте улам жогору жактан келип атка отурганда батабызды беребиз, жакшылык болсо экен деп эл менен кошо. Бирок улам бир жетекчи келип эле анан жаңы келин түшкөндөй кылып эле мактап бойго жетелек али бул жаш бутка турсун. Мамлекетибиз жаш деп урда отуруп мына эгемендүүлүк 30 жылдан ашты. Бул эмне үчүн мен муну айткым келет? Качан болсо ар келген немени жетекчини бешке бөлүп үфү үфү ушу кишиге чаң жукпасын деп анан арт жагыбызда жалаң жаман аңгемен айтабыз. Минтип отурсак биз жакшы жолго түшөбүз десек азыр ушу жердегине анан ары жакка карай сүрөп бир бирибизди бийикке чыгарып боло турган ишти болтуруп жасашыбыз керек экен. Өзгөчө маданиятка негизи расында да көңүл бөлүнбөй келе жатат. Маданиятка жакшылап көңүл бөлө турган өлкөлөрдү мына мен кече жакында эле Хабар каналы чакырып барып келдим айланайындар. Хабар каналы болобу Казакстандын бир маарекелерине чакырса жаныбызда токочубузду бербей чакырбайт алар. Бул биринчиден ал жетишкендик да ошо жакшы көңүл бөлүп атат. Андан сырткары мына мен Өзбекстанга деле соңку жылдарда эки жолу барып Самаркандды ырдап келдим. Башка өлкөлөрдү айтпай эле коеюн. Ошон үчүн биздин өлкө башында отургандар баарыбыз эле качан ким чакырат экен деп отура бербей өзүбүз дагы эл чакырганга үйрөнүшүбүз керек. Мына жаман нерсени негативдерди азайтып туруп жакшылыкты чакырганга жол алышыбыз керек. Ошондон кийин руханий дүйнө жаркырап кылган эмгектин кайры болот деп ойлоймун. Так ушул агайдын сиздердин эже мынакей жалпы өнөр адамдарынын баягы өнөрүнүн бир бийиктигин көргөзүп туруп албетте бул өлкө башында баарыбыздын баягы милдети деп билебиз. Анан эми агай жанатан бери балдардын өнөрүн көрүп атабыз. Так ушул балдарды тарбиялаган кишинин да өнөрүн бир көрөбүз кош жерден кандай дейсиң? Жакшы болот. Мен дагы күүнүн башы кан баркан дейт. Кан баркан деген кара молда ороз молдаке деп койчу экен. Молдакебиздин көзүн жертип берейин. Саламат эже, эми Жантемир агайыбыздын баягы өзгөчө өнөрүн айтып атабыз, адамдыгын айтып атабыз. Анан бул коллектив менен бир болуп, коллектив менен жоорулуп кетиш деле оңой эмес да адамга. Анан 40 жыл бир жерде иштегендин өзү дагы бир кайсы бир деңгээлде туруктуулуктун бир белгиси болсо керек.
Эм бул камбаркан ансамблинин дегели мына бу филармониянын босогосунан мен дагы илгери жаң келгенимде мына бу эстибесе кайлардын Ашыралы Айталиев, Тууганбай Абдиевдердин колтугунда ошолордун босогону кантип аттаганын, сахна артында кантип мамтып обдолуп тургандарын, мына ушундай улуу кишилердин улуулук касиеттеринен бизге мындай кондубу деп ойлойм мен. А мага салыштырмалуу азыгем ага чейин Карамолду Орозбаев оркестринде жүрүп калды да. Эчен булбул таң шыгырчыларды булар артынан коштоп отурушту да. Туурабы азыке? Анан ошон үчүн ойлоймун мына жакшылардын баары жыйылган жерде жакшылыктын нуру жаркырайт экен. Расын айтыш керек. Анан адам өз эле ал жерде үнсүз сөзсүз түздөлө берет экен да. Мына ушул жагынан алганда мен көп сыртка чыкканда мына өзүбүздүн эле чөйрөдөгү мындай эркин жүргөн артисттердин арасына барганда өзүмдү тааныбай кыйналып калам. Алардын отурган турганы, адеп ахлагы, мына азыркы келген президентибиз ошого да көп басым жасап атпайбы? Ошол жагынан алганда биздин Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын өзүн уюткан алтындай керемет бир адамды түздөп турган бир академия десем жаңылышпайм. Биз ал босогону жөн аттабайбыз, кирген сайын кудайлап киребиз. Бири-бирибизди көрүп кечеден мына бу пандемиянын артынан аалам өзү минтип калбадыкпы бир жумурга батып? Анан бири-бирибизди кечеде отуруп тоболоп ошентип отурдук, аман бололучу деп. Анын саарындай азимдин дагы бир жакшы жагын айтып кетким келип атат. Эр азаматтарыбыз көп, бирок азимдин өзгөчөлүгү үй бүлөсүнө карамдуу. Өзүнүн жубайы дагы музыкант, Карамолдодо иштейт Жамиля. Ошо Жамикемди дагы үлпүлдөтүп алып жүрөт. Өздөрүнчө кээде кош кайрык болуп концерт коюп ырдап калышат дегендей. Бирок азигем сиз баамдагандай өтө жөнөкөй адам. Анан боорукер. Атага баланы камкор кылып койгон ушу азимден көрүп атам мен. Азыр карыган атасы бар, э, азге. 80'ден ашкан атасын үлпүлдөтүп, өзү карап, ошону кээде-кээде угун чыгарып айтып калат да, атам ушинтип атама жакшы чай берип деп. Ушинтип атасын бапестеп отурган азаматыбыз. Өнөр адамдары бир эле күй чертип, бир эле ырдап эмес, бизде да түйшүк бар да, бая билесиз. Ошол жагынан дагы азим бизге үлгү. Жубайга жакшы жар дегендей. Мына бу Балажан борборунда дагы мен ошол 4-5 жолу сиздер менен көлгө барып, сиздердей жаңы чөйрөгө, жаңы коллективге батып кеткенин көрүп, анда бир суктандым. Бая өзүмө мастер-класс алып жүрөм да, кандай бир сонун азамат депчи. Адам табыш кыйын азыркы заманда. Азыр күндүзү чырак көтөрүп адам издеп жүрөбүз да, бар бекен деп. Мына ошон үчүн сиз айткандай оңор эмес 33 жылдын арасында мен ушундай кыргыздын асыл азаматтары менен бүтүндөй бир ааламда кайсы терезе, кайсы сахна болсо ошонун баарын эсине оодарып келе жатышат булар, күтөгөт булар. Артыбыздан бизди сүрөп турат. Анан булардын деми менен биз барып анан ыр төгөбүз. Ошондой. Агай, баягы бардык жердин баягы азыр эжеде айтып кетпедиби, баарыбызда баягы өздүк жашоо бар дегендей. Анан бул Камбаркандагы бир эми өлкөбүз эле канча жылдан бери бир канча чабылып, канча бир өйдөлдү болуп келип атабыз. Ошондой кездерде бул кандай болду сиздердин бир составтын, сиздердин бир ошол жалпы жамааттын бир ою, пикири тыштап кетип калсам ушул жерди башка жака барып кичине базар акы сатсам деле мындан байыраак болмокмун деген нерселер болгон жокпу? Негизи бул ушул өнөрдөн чыгармачылык адамдарда ошондой бир убак болбодубу? Бир действительно баягы көбү турмушка чыдамы жок болуп мына жанагы соодага жанагы акчанын көп өнөр адамдары эми кайра кайтып атат, таштап кетти го. Ошондо биздин Камбаркан накта ошо эмеге чыгармачылык адамга күйгөндөр калдык десе ошондо мына Сакенбаш болуп ошо эч кимибиз ошо ошолуктан да тегерек четтен келген кишилерди кайра элдер чачырып алса биз кайра чогулуп алып элдерди сыйлап аттык. Тиги Турциядан келген Турцияга барып калганбыз илгери. Анан ошондо ошол жакта кыргыздарды алар бизди сыйлап ошол жактан жакшы таанышып кыргыздар да ошол жакта граница жаңы ачылып чек аралар. Анан кыргыздар келбедиби? Келип атса элдерин баары ушу чачырап баары кетип атса биз уюшуп алып ал байкуш кыргыздарды чакырып тамак берип сыйлап ушундай биримдикте болгонбуз. Ошондо кыйынчылыктан наоборот биз кыйын биригип тамак ичип баягы сыйлап элди сыйлап ошо чогуу бир эме бир казанда кайнап баарыбызды ушундай бир чогуу жүргөн ошондо билинди да биздин Камбаркандын биримдиги экенин биримдик. Мына Кудай буюрса биримдик болуп келе атабыз. Анан жаштар да келип атат, кошулуп атат арабызга. Бул абдан жакшы нерсе. Камбаркан менин атам айтты эле эмеге Камбарканга которулдум десем жаңы ушулуп атат ошого кетмесем жаңы ушулуп атса туруктуулук туруксуулук тиги
kam orkestrdele jürüp beterin dep koyat. Mana görsö mana ушундай туруктуу камарган болуп келип атабыз. Мына элдин оозундабыз, Кудай шүгүр. Өзүм да ыраазымын. Ошо кеп ушул жака келгениме, ушул түзгөн Раматлы Чалагыз Исабай байкебизге да чоң рахмат. Мына ошондон бери мына Нурак Абдрахманов Сакен болуп мына баарыбыз иштеп бир табактан чай ичип ушинип келатабыз бирибизди бирибиз. Агай, жанагы кандай сырттан келген ажоосу болобу, башкасы болобу, баарын алдын алып чыккан азыркы күндө албетте баягы улуттук деңгээлибизди көргөзүү үчүн сиздерди алып чыгат. Канча бир башбакандын алдында бир ойнодуңуздар, канча бир мамлекетти кыдырдыңыздар дегендей. Канча президенттин алдында? Сакен экөөбүз мына кан баткан менен чогуу бирге болуп бүт келген Усубалиевден баштап мына азыркы президентке чейин келетабыз. Баарым менен учурашып, баарым менен. Кыргызстанда туруктуулук барбы десе экөөңүздөр көргөзүш керек экен го. Туруктуулук. Азыр туруктуулук таппай аткан кезибизде. Бүт дүйнө жүзүн бүт кыдырдык. Дүйнө жүзүн кыдырдык. Бир эле Африкага деп жүрсөк, Африканын бирки Алжир деген эмеси бар, ошого барыптырбыз. Калганын бүт эле ошо Африканын актасына барган жокпуз. Үстүнөн мусулман элине бардык. Анан калган дүйнө жүзүн бүт кыдырдык. Эки үч барбаган жерибиз калган жок. Эки үч жерден барып, Японияга мына үч жолу бардык. Жана Италияга айтып аткан, Сакем айтып аткан, Италияга эки эле жолу барып ийипбиз. Япония, Америкага да бар. Бүт эле бардык. Эми мунун баары эмне чыгармачылык менен, ошо өнөрүң менен барып атабыз. Анан мен дагы мен биз көргөндө дагы ушул балдар көрүп калса экен деп ушум жанталашып ошо өнөрдү кошо алып кетпей ушуларга ушуларга берелчи, ушулар биздин жолубузду жолдоп биз көрбөй калганды булар көрсүн деп ушул муунга муун өтсүн деп ошон үчүн үч мунак деп атка коюлган. Аты ошондой. Баш аягы кан барканда канча күү ойнодуңуз? Эсептеп көрдүңүзбү? Ой, биз сан жетпей калды. Мол. Анан акыры күйүп бүттү. Биздин кабинетибиз күйүп калган да. Ооба, жылкыдай. Күйүп кетип далай ноталар. Өзүңөр айткандай нота менен билчүбүз канча күү ойноп аткан. Жазып койчубуз. Запис кылып атканда бул телевидение киргенде баланча күнү, баланча саат, баланча мүнөт деп жазып койчубуз. Ошонун баары күйүп кетти. Анан азыр санай албайбыз да. Ойноп келатабыз Кудай шүгүр. Агай, кийинки ойноло турган күнүн бир узактыгын билип алсам болобу? Канча мүнөт? Бир эки үч мүнөттөй болот. Үч мүнөт э? Анда биз балдарга бир кийинки күүгө уруксат бере албай калат экенбиз. Биздин бөлүнгөн убактыбыз аягына чыгып баратат. Болгону үч эле мүнөт аз калды албетте. Баягы алтыг даярдадык эле агай. Менин эмемди мен ойноп турганымды ушул балдарга берелик. Балдарга жок агай, ушул менен жапсы. Сизге дагы балдарга дагы бир убакыт жетпей калып атат. Жетпей атабы. Деген менен жанагы сиз кечетен бери айтып аткан 16 мүнөт 16 чыгармага убакыт берсек бул жерде сиздин балдарыңыздын бир өздүк концертин коймок экенбиз бүгүн. Деген менен баягы сөзгө дагы кезек бериш керек. Агай, эми баягы Баймабай сизди студияга чакырып турганга, өзүбүздүн бир концерттерге бир өзгөчө эженин эже капа болбос, бирок кан баркандан бөлүп чакырып турганга сөз береличе. Бир өзгөчө сиздин өткөнкү күндө бизге келип баягы арман күйлөрдү өзгөчө баягы илгерки ошол баягы тээ биздин алтын фондто турган тарзинен бузбай ойноп бергениңиз бизди аябай таң калдырды. Чыны менен студиябызда бир үч күү ойноп берип кеттиңиз. Ошонун бир өзгөчө баягы түп нускасын карманасыздар го э? Кан баркан кандай ошол агай күү жагынан? Эми сиздер баягы кандай болгон убакта дагы кайсыл гана багыт болбосун бул өнүгүп өсүп жаңыланып кошумчаланып туруш керек деген менен баягы түп нусканы сактайбыз. Бирок баягы анык бир өзүнүн түп нускасында ойногонуңуздун бир өзгөчөлүгү. Бизде эми өзгөчө болгондо нукура жанагы кара күйлөр, кара күйлөрдүн ата бабалардан келаткан ошолор көбүнчө азыр жеңил күйлөргө, жеңил эмелерге ооп жашоо ушундай жаңы шаңдуу болсо шаңды өтөсүң дегендей. Анан тиги кара күйлөр калып калат. Ошо кара күйлөрдү унутпаш керек, аларды ала жүрүш керек да ата бабалардын. Агай, эжебиз жөнүндө да айта кетсеңиз. Саламат эже айтып өттү. Эми Сакемди менен чогуу иштеп айтып атпаймынбы? Ошол биздин кан баркандын бир үчүн чойгону Сакем, анан бир үчүн чойгону Нурак байке болчу, Нурак Абдрахманов. Анан ушул экөө менен биз абдан сыймыктанабыз. Анан азыр Сакемдин артынан келе атат дагы ырчылар, кыздар, кундуздар, кундуз деген эже деген Улан, Аскат деген балдар келе атат. Ошо Нурак байкенин артынан.
Анан ушул чогуу иштешип ушулар менен жүргөнүмө мен абдан ыраазымын. Мен да сыймыктанам. Анан Кудай бирсе сакем да ушул биздин могул балдар менен кошулуп ырдап калсын. Кийин Кудай бирсе. Эле ырдаганга балдар дагы мындан дагы баягы такшалат деп ойлойсуз. Албетте бүгүн өзгөчө өнөр көргөзүштү. Жаңы күнү дагы ойноп бергендин өзү бир өзгөчө болду. Анан чакырса эже. Саламат эже барып ырдап бергенге. Балдар менен. Жан дилим менен өзүмдүн жеке концертимде балким азекем макул берсе bu baldar menen daha bir eki nomer iştey tok şoyu bizde oylanı oturam. Gördünler bu kanday çoğun bir nerseye gelseler bunda joldon mal atasınar. Agaydın artı menen, ece üstün bir sunuşu menen nake. Baldar nörkün özsün agay. Üç monahtın dağı da mono bir ulanı örsün deyiz ece. Sizlerge de agaydı kolda pışın tüp bir şart düz bir otkanımızlar için rahatsızçılık bildireviz. Agay jok bolup ketpey, tartınıp artıka basıp ketpey. Daima kavarlaşıp bizim madaniyat kanalı menen bat bat bir biz menen bir baylanışka çıkıp duruşumuzdu suranabız. Dağı da olsa bağı Kırgızlı madaniyatına bir çoğun salımımızdı koşu verişinizde biz hiç kanday şeyimiz yok. Daima şu stüdyosuna gelip duruşlar ece rahmat gelip vergenizlerge. Madaniyat kanalı özün berilerin ulansın biz sizler menen keyinki bir köçeyin koştuş olaman duruşlar.